Урматтуу апалар, урматтуу энелер, урматтуу айымдар, сиздердин баарыңыздарды бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктаймын. Майрамыңыздар куттуу болсун, апалар! Урматтуу апалар, урматтуу энелер, өзүңөр жакшы белгилүү болгондой, биз ар дайым ушул мына 30 жылдын жүзү болуптур, баатыр энелерибизди 8-март күнү куттуктап келебиз. Баатыр энелерибиз 8-март күнү жолугуп куттукташуу биз үчүн чоң салтка айланып калды. Ушул салттын улантуу негизинде бүгүн дагы сиздердин майрамыңыздарды куттуктоого келип отурабыз. Урматтуу апалар, урматтуу энелер, бул майрам бир жагынан майрамдуу, шаңдуу күн болсо, экинчи жагынан бир аз көңүлүңүз чөгөрө турган күндөрдүн бири. Себеби ушул күнү, 8-март күнү, биз баардык баатыр энелерди кутканда, арабыздан кээ бир баатыр энелерибиз бул дүйнөдөн өтүп кетип, былтыркы келген баатыр энебиз быйыл келбей калып атышат. Убакыт ушундай экен, турмуш деген ушундай экен, убакыт өтө берет экен. 30 жылдан бери сиздер менен жолугуп келе жатканда, мен ошондо 23 жаштагы жаш бала элем. Мына азыр 53 жашка чыктым. Андан бери ошондогу баатыр энелерибиз дагы, убакыт өттү, турмуш деген ушундай экен, жашоо деген ушундай экен, каарылды баатыр энелерим, чалыкты, чарчады дегендей. Бирок ошол эле мезгилде, ошого карабастан, мына келип катышып отурган мен эски баатыр энелериме мен дагы бир жолу башымды ийип, сиздерге таазим этемин. Урматтуу баатыр энелер, урматтуу энелер, мен сиздердин алдыңыздарга келгенде ушундай жылдыр айтып келем, өзүмдүн кээ бир сөздөрүмдү жоготуп коем. Себеби сиздердин алдыңыздарда өзүмдү ар дайым ушул жаш баладай сезип турам, сезип жүрө берем. Себеби ушул баатыр энелерди куттуктаган маалда мына азыр 16, 17 жылдын жүзү болуптур апам биздин арабызда жоктугуна. Бирок ошого карабастан, ушул баатыр энелерди куттуктап атканда, апамдын ортоктарыны, тең туштарын көргөндө, апам жанымда тургандай сезиле берет. Апам жанымда тургандай, ушул куттуктап аткан апалардын арасында отургандай болуп сезиле берет. Ошон үчүн бир аз толкундап кетем, ошон үчүн бир аз анча мынча жашып кетемин. Аны сиздер жакын кабыл албаңыздар. Өзүмдүн жумушума жараша мен өзүм мындай катуу болуп, катуу сүйлөп, катуу чараларды көргөн адаммын. Бирок энелердин алдына келгенде баягы эле жаш баламын. Энелердин алдына келгенде баягы эле алдыңыздарда чуркап жүргөн сиздердин балдарыңыздармын. Ошондуктан сиздерден мен айыгамын. Баатыр энелерден биз айыгабыз, баатыр энелерди урматтайбыз, сыйлайбыз жана баатыр энелердин алдында таазим этебиз. Урматтуу апалар, сиздер, урматтуу энелер, сиздер мамлекетибиздин баардык булуң бурчтарында балдарыңыздар, кыздарыңыздар иштеп, мамлекетибиз үчүн көп кызматтарын аткарып келишет. Ошондуктан, урматтуу апалар, мен билемин, сиздерди үйүңүздөрдө деле балдарыңыздар куттуктайт, кыздарыңыздар куттуктайт. Алар деле чайын берет, алар деле подаркасын берет, алар деле сиздерди жакшылап караганга аракет кылышат. Бирок ошого карабастан, ушул жерге келип мен менен бир ооз сүйлөшүп же болбосо жок дегенде ушу куттуктоо угуп кеткениңиздерге мен ыраазычылык билдиремин. Рахмат, апа, силерге ар дайым рахмат. Урматтуу апалар, урматтуу энелер, мен азыр мына жаныбызда болгон ресторанга айтып келдим. Быйылкы баатыр энелер чогултканыбыз өзгөчө болуп атат. 1000ден ашык баатыр энелер чогултуп атабыз. Себеби мен жана башында айткандай, 30 жылдан бери сиздер менен чогуу майрамдайт экенбиз. Эми ушул майрамды мен сиздер бирге мындан ары өткүзбөйүн деп чечтим, токтотоюн деп чечтим. Эмне үчүн? Себеби менин балдарым, менин кыздарым, менин келиндерим өздөрү баатыр эне болуп калышты. Ошондуктан мындан ары мен эми ушу баатыр энелерди майрамдарды өткүзүп берүүнү мына балдарыма тапшырайын деп атам. Кана, мен балдар, ушу балдарыма тапшырайын деп атам. Булар ушул мага окшоп 30 жыл баатыр энелерди сыйлашты. Мындан ары буларча булар дагы 30 жыл баатыр энелерди сыйлап, өздөрүнүн балдарына кийинки баатыр энелерди сыйлоого түзүп беришсин. Мына ушул негизги максаты. Баатыр энелерди сыйлоо токтоп калбайт, баатыр энелерди ызаттоо токтоп калбайт. Ушул балдары мындан ары эмдиги жылдан баштап ошол баатыр энелер сиздерди чогултат, куттуктайт сиздерди. Мындан ары ошол жаңы болгон баатыр энелерибиз, мына биздин кыздарыбыз, келиндерибиз баатыр энелер болуп калышты. Ошондуктан Кудайдан атам, булар дагы үйрөнсүн, булар дагы билсин элге жакшылык кылганды, ошол апаларга жакшылык кылганды, апаларга мээрим төккөндү, элдин, журттун алдында жакшы кызмат булар дагы үйрөнсүн деген ой, максат менен ушуларды өткүзүп берип атам. Балдар, апалар, урматтуу апалар, урматтуу энелер, мамлекетибиздин башчысы, урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич Жапаров ар бириңиздердин майрамыңыздар менен куттуктап кой деп менден суранып, аманат айтты эле. Президентибиздин сиздерге куттуктоосу, жакшы сөзү, ой тилеги сиздер менен бирге болсун. Майрамыңыздар менен!